Бисмиллахи. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн Жалал Абад Нокен жергесинен, Ленин жолу айылынан Түгөл акабыздан мындай бир жакшы ат чыгып атат. Түгөл акам, амансызбы? Иштериңиз жакшыбы, акам? Жакшы, рахмат. Бүгүн дагы элге бир жакшы ат чыгарат экенсиз, ака, э? Кудай кааласа, өтө жакшы. Эң мыкты аргымактардын бири. Кудай кааласа, мындай красавчик экен жаныбар. Өзү красавчик болгону менен могу аттын кареги, жаныбар сүрү башка экен, эй. Машалла, жаныбар. Мунун ногу Туран акабыз улактарда көрүп, Звезда деп ат койгон экен, э? Туран, Звезда. Мынакей, кайман аты Звезда экен, туугандар. Звезда, красавчик. Анан калы дагы бар экен бул жаныбардын, а? Жамбаштын калы. Звезда калдар деп койсо болот экен да жаныбарда. Анда эмесе маалыматын бере берели, Түгөл аке. Мындай бир жакшы красавчик, беш кашка, беш жылдыз чыгарып атышсыз бүгүн элге. Кудай кааласа. Бул аттын ата теги боюнча айта турган болсок, бул Базар Коргондон баягы Чондур деген палбан киши бар, раматылык өтүп кеткен. Палбан адам бар. Ошонун бурулаты болгон. Ошо бурулаттын баласы. Бурулаттын баласы экен да жаныбар. Эрмек палбан аке бар го. Могу Булактарда. Бүргөндүдөгү. Ооба, жок, Базар Коргондогу. А, Базар Коргондо Эрмек деген палбан барбы? Торбаш каты менен ортодо чыгып. А, болду. Мындай здоровый киши, а? Эрмек аке көп чапкан мунун атасын. А, болду, Эрмек аке. Баласы бул. Базар Болду, Коргон болду. районунан чыккан. А, жакшы. Жашы боюнча айта турган болсок, жашы мына 5 же 6 жаш болду мына жазда. Жазга 5 же 6, раса күчүнө толуп аткан мал экен да аке аттын, а? Машалла, жаныбар. Кабактуу жана мындай Мындай белдүү, стойкалары күчтүү мындай. Карылып атты. Ушундай экен, а, толуп аткен жаныбар. Машалла. Азыр эми жемди да токтотуп койдук. А, жем токтоп калдыбы, аке? Коюла турган болсо. А, ооба. Алган адамга? Ооба, бир аз майын жукартып койбосо, семиз ат дагы кыйналып калат экен, а? Ооба, ошо жемин бербей койдук да. Ооба, жакшы. Мынакей, айгыр раса коюлуп аткан убагы, туугандар. Кудай кааласа, эртең бүрсүгүндөн, бүгүн эртеңден уже коюлуп аткандыр. Алып барып айгыр дагы койсо болобу, аке, кандай дейсиз? Койсо да болот. Айгырда жүргөн бекен? Айгырда жүргөн экен. А, машалла, мындай красавчикти алып барып койгула, туугандар. Жакшы ат экен, теги дагы жакшы экен аттын. Бул аттын улагы ишеничтүү, гарантиясы менен. Улагы ишеничтүү. Өткөндө эле Кочкордо Ынтымак улакты 60 таштады ушу менен. Чоң сорунга бир таштады. А, могу кара булактагы кайныңыз болот, а, бир тууган, а? Кийин улак токтоп калды да. А, ушу менен чабылбай калды. Ооба, ошо боюнча жабылбай калды. А, жакшы. Андан мурун чабып атышты, ортодо эле жүрүп атты. Үкөм салып атты. Бул видеолорун коштуруп коебуз го. Болду. Видеолору бар, а, улакка салынган. Мындай айтканда, далил катары баягы куруктан курук эле сүйлөй бергенге кичине кошуп койсоң, мындай сөзгө дагы баягындай болот да. Ушундай токтото бересиң, а, палбан, а? Атты мына жерге алып келип, Токтото. Болду, ошону Бул токтото бер. аттычы анан мына буту колу таза деген. Онундай бир нерсе чыкты аттын бутуначы. А, урунган эмес, бир нерсе чыктыбы, а? Көздөрү деп атат, эми бир нерсе чыкты, эми билбейбиз, эми Аллага аян жагы. Эмнеде экен, а? Жарылды да, жарылып. А, эми айыгып аткан убак экен бирок, а? Аксабайт, а. А, жакшы. Аксабайт, наркы берки болбой. Ошо ишип жарылды да, бир нерсе чыгып жарылды ошо бутунан. Эмне экенин билбейм. Болду. Мунун Саяпкерлер билер аны. А, жакшы. Мүнөздөрү кандай экен, аке, кароого? Жоош эле. Азырет. Жоош эле. Мүнөздөрү жоош. Жебичи жакшы. А, жакшы. Бою канча чыгат экен, аке? 1.60ка жетпейт, 1.55тен жогору да. 1.60ка жетпейт, 55тен жогору. Жогору, ошо А, ортолукта да. жаныбар жакшы. 55 менен 60тын ортолугунда. 55 менен 60тын ортосунда. 55тен го жакшы эле өйдө болсо керек, аке, а? А мен дагы мындай көз менен чамаладым, 55тен өйдө деп чамалап койдум анан. Дагы Өтө териси калың жылкы экен булчу. Ушундай экен, аке, аттын. Келе да тура берип унчукпай. Аттын сүрү бөлөк экен өзү, могу каректен билет да эке өзү, ушу аттын башы бар жогун айтып турат да эке, менин жүрөгүм мондай, менин жүрөгүм ток депчи, эч нерседен кайтпайм дегенчи. Кабакты Суусу- турат го. Суусу келсе эле, кудай кааласа, аттын эч жерден кайтпай, уят кылбай турган ат экен жаныбар. Кааласа үйргө салса болот, кааласа мына жайкы улактарга чаба берсе дагы болот. Анан баасы кандай болот эми, аке? Баасын эле Улактар бүттү. жеңил эле коебуз. Жеңил эле. 280 миң деп эле коюп коебуз. Болду, мынакей. Акчасы жеңил, аз маз эле түшүп беребиз. Мынакей, 280 миң сом го, мынакей. Менимче, жакшы баа. Мынакей, алып айгыр койсо дагы, анан минсе дагы караганга жоош экен, аке, а? Така пакага кандай экен, аке? Жоош, така эле жоош. Такага деле жоош, а? Такасы бир аз эскирип калды бирок. А, жакшы. Болду анда, аке. Базарыңызды берсин. Менимче, маалыматын жакшы кылып, бир четтен тактап эле бердик окшойт го. Эми улак видеолорун кошуп коебуз, андан дагы көрүп сындашат элдер. Болду. Улагына чочубай эле ала берсе болот. Кичине оң сол Алган поворот. адам, кудай кааласа, күйбөйт. Болду. Кичине оң сол тегерет койсунбу, аке, а? Мына тегерет коесуң. Андай. Бурлаштары жакшы. Болду. Мыягына, сол жагына. Жакшы. Бурулуштары деле жакшы. Зор экен жаныбар. Болду анда, базарыңызды берсин, акем, жакшы сатып алың. Машалла, мынакей. Беш кашка, беш жылдыз чыгып атат мынакей.